Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Жалал Абад шаарынан, Спутник кичи шаарчасынан ушул сиздер көрүп турган артымдагы үй сатыкка чыгып жатат. Ориентир айтып кетели, локация күн батыш жагы Нооруз жаңы паркы, бул жак жагы центр, Спутник. Арт жак, бул жак жагы күн чыгыш жагы, бул аэропорт жагы болуп калат. Бул жак менен чыксаңыздар, военный часть жактан чыгып каласыздар, көк арт жактан. Буюрса, жашоого даяр, шарты бар жер үй сатып жатат. Жердин аянты 6 сотых. Киргенде эле ушундай навеси бар экен, жаан чачынан тосуп, могул жерге бир эки машина койсо болчу да экен. Бул жакта чоң үй, бул жакта кухнясы бар экен. Бул жакта болсо бак дарагы, эгилген бак дарактар бар экен, ажаткана. Бул жактан, кухнядан баштайлы, достор. Бул жакта дагы бир воротасы бар экен, машина кирчү чоң ворота. Бул жакта дагы эки ворота, жашыл зона. Могул жерге киргенде эле бак дарактар, бул жакта сырткы ажаткана, бул жакта бир аз очоктор бар экен, могул жакта навес. Бул жакта болсо үч комнаталуу, үч бөлмөлүү квартира, временка ушул жерде. Бул жак үч бөлмөлүү временка, ичинде обзор көрсөтөлү. Негизи жашоого шарты даяр экен. Киргенде эле бул жак печкасы бар экен, печка газ менен, только газ менен экен. Биякта газды ачасыздар, күйгүзөсүздөр, иштейт. Суу кирген, бүт баардыгы. Кухня, студия, бул жакта кир машина. Ушул жерде бир отуруп чай ичсе болчудай. Бул жактагы бир бөлмө экен, уктоочу бөлмө, бир 8 квадраттай чыгып калат, 7-8 квадрат. Үчүнчү бөлмөбүз бул жак, спальный, жатакана. Кондиционерлер коюлган, обойлору жакшы экен, потолоктор МДФ. Бул жакта болсо душевая, санузел. Чоң үйдү обзор кылып, ичин көрсөтөбүз. Киргенде эле ушундай коридор бар экен, узун холл. Бул жака да бир нерселерди койсо болчу да экен, буюм тайымдарды, могул жака шкафчиктерди сөрү кылып, тапчаң кылып. Бул жакта темир эшик, главный эшиги. Бисмилля. Киргенде эле бул жакта мындай күзгүлөрү, освещение бүт гипсокартондон экен, потолоктор, люстралар коюлган. Холл өтө чоң экен. Холдо мындай келип эле могул жерде конокторду тосо бересиздер бул жерге отуруп. Бул жака ТВ центр даяр экен, өтө чоң экен холл. Бул жак кухня экен. Токка бул жакта, достор, бул жактан отту жагасыздар, үйдү жылыта бересиздер, отопление бар. Бул жакта да бир бөлмө бар экен, бул жакта тарта кетели. Бул жак жанагы жазында варенье саренье жабып, сыртка бул жактан да чыгып кетсе болот экен. Могул жерге бир хозяйственный жумуштар жасап, аял кишилерге өтө жакшы экен. Мындай тамак самак даярданганы өтө жакшы экен. Бул жак душевая, санузел, ичи өтө чоң экен, айстон коюлган, жылуулук системасы бар. Бул жакта дагы мойкалар бар, бул жакта машиналар коюлган, газ студия коюлган, бүт кухонный, тамак даярдаганы бүт шарт коюлуптур. Бул жакта уктоочу бөлмө, спальня, бүт гипсокартондон коюлган, люстралар коюлган, бүт жарыктык бар, аркада бир терезе бар. Бир 8 квадрат чыгып калат, 9 квадрат. Ошондой эле экен. Бул жакта дагы уктоочу бөлмө, балдардын бөлмөсү. Бул жактагы гипсокартондон жасалган, мындай люстралар коюлган, бир терезе бар. Бул жакта да жылуулук система бар. Бул жак зал, конок үйү, эң чоң бөлмө ушул жак. Люстралар коюлган, бүт ремонт жасалган, жаңы жасалган, столдору, бул жактары, буюм тайымдары калат. Ушул жерде келишип сүйлөшөсүздөр, ушул бойдон алып калам десеңиздер, ушул бойдон сүйлөшөсүздөр, достор. Бул жактагы ушундай бөлмө экен, эки терезеси бар экен бул жакта. Достор, бүт үйдү обзор кылып, колдон келишинче сиздерге көрсөткөн аракет кылдык. Үйдүн баасы 130 000 АКШ доллары. Бир аз сүйлөшүү жолдору бар экен, кем болот экен. Бүт көрсөткөнгө аракет кылдык. Бул жака номерлерди калтырабыз, хозяин, кеңири маалымат ала бересиздер.